95 000 доллар кеми бар деп, 4,5 сотых жер аянтында жайгашкан, ички сырткы ремонттору толук түрдө бүткөн үй шашылыш түрдө сатууга чыкты, туугандар. Баардык документтери так таза колдо. Дарегин айта турган болсок, Ак Ордо эки конушунун башталышы болуп калат. Тагыраагы ошол Иса Акунбаев көчөсү менен Тагай би көчөсүнүн кесилишинен Тагай би менен бир аз өйдө өтөсүздөр дагы, Семизбел көчөсү менен түп түз келсеңиздер, магазинден эле өтүп туруп эле кайра ушул биз турган Жайык Төр көчөсү 18- дарекке келесиздер, туугандар. Ушундай көчөсү дагы кенен, баардык жарыктандыруулар көчөгө орнотулган, интернет сымдары баардыгы тартылып келинген, чек аралары, айлана чети баардыгы тосулган, туугандар. Бир четинен көрсөтүп баштай турган болсок, көчө тарабы ушундай пескоблок менен тосулган, дарбаза, калиткалары орнотулган. Ушундай, туугандар. Жүрүңүздөр, бир катар көрсөтөйлү. Үйдүн астына киргенде эле асты ушундай брусчатка басылган, үстү навес болгон, көрдүңүздөр, толук жашоо шарты бар. Мынакей ушул үй, туугандар. Бир четинен көрсөтө турган болсок, воротадан киргенде эле оң тараптагы, бул тарап болсо топкасы жайгашкан, туугандар, көрдүңүздөр. Үйдө жылытуу системасы, отопление менен, анан үйдүн дагы фундаменттери бийик, анан сырты дагы жылууланган, туугандар. Анан бул тарабында кенен болгон бош орундугу бар. Мынакей бул жагына дагы кошумча курулуштарды курсаңыздар болот. Бул жагы жанагы баня же сырткы душ катары колдонгону, пескоблок менен тургузуп койгон. Бул тарабы болсо бош орундугу турат, туугандар, көрдүңүздөр. Суусу бар, свет тартылып келинген, газ болсо ушул Ак Ордо бир конушунун бүтө беришине болуп калат. Бир көчө бери экен, Ак Ордо экинин башталышы. Жакынкы күндөрдө бул тарапка деле газ келип калат экен, туугандар, көрдүңүздөр. Үйдүн крышасы дагы тунике менен конверт болуп жабылган. Үйгө кире турган болсок, кире бериш жайы, бут чечме жайы ушундай кафель болгон, көрдүңүздөр. Андан бери келсеңиздер, ушул коридоруна дагы жылытуу батарейкасы орнотулган. Үйдүн баардык полдору ламинаттан. Бул тарабы кухня болсо, бул жагында бир спальный, ал тарабында дагы бир спальный, анан бир чоң зал, жуунуучу бөлмө. Ушундай бул жер ошол кухня бөлмөсү. Бул жагына фартуктары баардыгы жармаштырылган, анан электр точкалары дагы баардыгы коюлуп, труба түтүкчөлөрү дагы калтырылган, туугандар. Ашкана эмеректерин ушул тарапка орнотосуздар. Анан бул тарабы болсо спальный бөлмөсү, ата энелер уктоочу бөлмөсү, көрдүңүздөр. Пластик терезелери коюлган, жылытуу батарейкалары орнотулган, ремонттору жаңы жасалган, туугандар. Бул тарабы болсо мынакей чакан болгон бир балдардын бөлмөсү экен да. Полдору ламинаттан, терезелери пластик, жылытуу батарейкалары орнотулган, отопление системасы толук түрдө бүткөн, туугандар. Бул жак болсо мынакей жуунуучу бөлмөсү, душевой, унитазы, раковинасы, аристону баардыгы коюлган, туугандар. Андан бери келсеңиздер, бул тарабы болсо кенен болгон зал бөлмөсү. Мынакей эки тараптан ушундай пластик терезелери коюлган, жылытуу батарейкалары орнотулган, ремонттору баардыгы свежий жасалган, туугандар, көрдүңүздөр. Бул тараптан ТВ зонасында дагы баардык электр точкалары тартылган. Ушундай, туугандар. Ак Ордо бир конушунун бүтө бериши, Ак Ордо экинин башталышы болуп калат. Жайык Төр көчөсү 18- дарек болуп калат, туугандар. 4,5 соток жер аянтында жайгашкан үй, баасы 95 000 доллар, дагы кеми бар, туугандар. Жакшы жери, туугандар, бул жерде Тагай би көчөсүнүн жээгинде мамлекеттик бала бакчага дагы жакын жайгашкан, туугандар. Ээсинин номери экранда турат, түз эле байланышсаңыздар болот.